지금 아주 좋아진 것 같아요, 대치를. 그리고 뒤에 메리아가 알마슈마를 보고도 저 알마슈마는 미치에 지금 맛있는 단수를 했더니 그리고 백금 24 주일은 나올 지금 номер 27 Крапалшары кызмат орна дайындоо жөнүндө Айсарахунов Ерлан Асангадырович 2024 жылдын 7 июнунан баштап Крапалшарын биринчи вице-мэри болуп дайындалсын. Буйруктун аткарышын өзүм көзөлүп алам. Мурзай Турсунбековичтин өз каалоосу менен арыз жазып кеткенине байланыштуу 7 июнунан баштап Ерлан Асангадырович биринчи вице-мэр жумушун аркылап атат. Сизге ишиңизге ийгилик, Асангадырович. Жумушту толугу менен билесиз. Буга чейин Эрлан Асангадырович Каргал шаар депутаттар кеңешинин төрагасы болуп 5 жыл эмгектенген. Билесиздер, анан муну колсозунда депутат болуп эмгектенген. Ага чейин салык кызматында дагы иш алып барган, тажрыйбасы мол, производствону толук түшүнөт. Мыйзамдарды иштерден өзү төрагалык кылып отурганда Местик кеңештин мыйзамдарын толугу менен көзөмөлдөр өткөрүп жүргөн адам, иштин өзүн жакшы билет. Сиздер менен тыгыз байланышта иш алып толук ишенем.